саламатсыздарбы урматтуу замандаштар бүгүнкү көрсөтүүбүздө өрнөктүү адамдардын өмүрүнө да кайрыла кетүүнү туура таптык бүгүн студиябызда кыргыз республикасынын гимнинин автору шабданбек кулуевдин баласы темир болот мырза келип отурат темир темирболот мырза айтсаңыз ушул атаңыз гиминди жазып кыргыз республикасынын гимнинин сөзүн жазып атпайбы ошол учурлар сиздин эсиңиздеби кандай учурлар болду эле ошол учурда бул менин эсимде ошондо мен он тогуз жашар бала болчумун ошондо кыргызстан ушул гимин жарыялаптыр гиминди ошондо атам ушул жабык түрүндө жарыялаганда муну гимнге конкурс конкурс жарыялаганда жабык түрүндө фамилиясы да жок бир ат менен жарыялаганда катыша турган адамдар өздөрүнүн атын айтпаш керек айтпаш керек анан ошо жабык түрүндө следовани менен жөнөтүш керек анан ошолдун эмеси менен жиберген ошондо каза такматов жазуучулар союзунун төрагасы болчу Анан комиссиянын төрагасы болчу анан ошондо эле ушул жарыялап конкурстун баарын ачып окуп чыгуп анан кийин эле бир канча киши катышыптыр ошондо бир алты жүз кишидей мен деген чоң жазуучулар Акындар, акындар жазуучулар анан кат келди конкурска өттүң деген ачсак эле ошол тиги папам кетти тиги атам ак үйгө чакырыптыр тиги өттүңүз конкурстан келиңиз деп ошо атам кетти анан ошол жабык түрүндө эме өткөрүлгөн да конкурс анан ошондо папама ошо сурасак ошо папам айтты куйрчук деген ат менен жазгам деп анан эметкенде үч кишинин биринчи жети киши болуп анан үч кишиники өтүптүр шабданбек анан жалил сыдыктуку анан акназаров деген бир кочкордо койчунуку болуп өтүшүптүр анан ал киши дагы чакырып анан эметкенден ушу өзү келбей коюп отказ бериптир кнарв отказ берген анан жалил сыдыков экөө менен папам атамды чакырып анан ошо экөөнүкү өтүп кеткен анан ошону биргелешип жазгыла деп анан булар ким айтып атат аны булар жазуу союзунун төрагасы казат акматов ошондой көрсөтмө экөөңөр чогуу деп анан ысык көлдө пансионатка бир ай беришип анан экөөнү беришкен анан экөөнүн ушул автору болуп калышты да бирелешип биргелешип жазып чыккан да экөө тең анан анан кийин булга музыка жашты жана молдова молдобасановдар болуп анан ошо менен ошо атам менен ушу жалил сыдыктуку өтүп кетти анан ошо ошо алты жүз сексен акындан ошо биринчиликте болуп анан ошо менен биз баягы деген ат менен гана өтүп кетти да мына темир болот шабданбек кулуев аксакалдын өзүнүн кесиби ким болгон кандай тармактарда иштеген бул кесиби физик математик болгон а бул жумгал совхоздун мектебинин директор болуп иштеп турду жетимиш бешинчи жылдары анда биз кичинекей балбозчуз анан кийин ушу эң биринчи кесибин ушул жанагы суусамырдын каракол деген жеринен баштаган да каракол деген жеринен баштап анан чоңоюп тиги жумгал совхоз директору болуп келген анан кийин ошо кызыл ой деген өзүбүздүн айыл чоң атам турган жер ошоло келип анан кызыл да директор школ болып жүрді. Mm -hmm. анан ошол кызыл ең эң бұл бул жөн турбай ушул акындык жазуучулук ушу көкө мерен көп бойлоп көп ыр жазчу да анан мен да ээрчип алчымун Мені да ээрчитип алчы анан ошол Қызылойым деген ырды жанағы 1972 миң жылы мен төрөлгөн жылы жазыптыр анан ошол елдері ошол обон салышыптыр текстин анан кийин ушу көзү өтөрүн тирүү эле мен айтты элем ушул музыкасын жаздырам десе ошо жаздырмакмын көз өткөндөн кийин жаздырып калдым да бир гана ошол арман да анан тиги эгерде ыр жазса бир китептер чыккандыр кандай китептер бар мунун деген жети китеби бар самыр деген китеби куланчы мерген мидин айтат деген көп китептер бар да мунда өзүнүн жанагы баян тиги биз баягы семьялуу баян деген китебин жазган көп китептери бар семьялуу баян жок үй бүлөлүү эмесин баян деп жазган ата тегин жанагы кайсы жактан тарагандарн бүт жазган анан ушул кызыл ой айылына дагы көп жардам берди жанагы мал чарбачылыгына илгер тиги советтер союзунун учурунда мал чарбачылыктар сабакка келбей калчу пенсияга чыгарбай калчу ошолордун баарын пенсияга чыгарып жанагы айнек бектемир деген бизде туугандар бар ошонун үйүн дебудан чыгарып берип ушулардын жардам берип анан ташкындап калды суу бир жылдары аябай айылга чейин күргүчтөп келип анан могужумга жумгалда чаеки айылында ошону чоң нерсе бур база бар болчу ошон базадан жыйырмадай ушу маздарды алып келип крандарды алып келип сууну тостуруп калган да технаны техникаларын алып келип анан ушу высоко гора деген мугалимдерге бүт айлыктарын көбөйтүп берип өзү да көп баягы көкөмүрден жээгин көп бойлоп басчу эртең менен туруп алып мен да басчумун чыгармачылык атаңыздан сизге жуккан учуру бар экен да ооба анан мен да жазыпча жүрдүм анан папама атаман уяласың минтип атасынан баласы өтөбү деп анан болбой эле эметет экенбиз арыктан суу агат дейт болбой эле илхом келип эле анан акырын акырындан жазып анан ушуга өтүп келеатам да мындай жакшы жазып кичине эметип анан бул жанагы кызыл оюм деген ыры азыркыга чейин эл ырдап жүрөт папа атам өзүнүн ыры ошолун обону элдики деп койсок болот анан тиги музыканы мен өзүм жаздырдым музыкага да жакшы акча кетип музыканы анан тиги чырмаш төрөбековду тұрдатып анан қой деп папамның көзү өткеннен кейін ушунчалык бір ич батпай койчу дептур анан мен дагы бір ыр жазып көрөйүнчү деп анан суусамырдын гимнисин жазып көрөйүнчү деп анан жаздым эсиңизде болсо айтып бере аласыз ба ақ булут қаптап үстінен төө ашу жолы өтөмүн сыймыгы биздин өрөөндүн су самыр менің мекенім ашудан ар ардайым көрүнөт көзгө беш айыл керемет сулуу жайлоосу көрктөнтүп турат ан сайын кызыл ой аска зоолору суусамыр тунук кожомкул биринчи май көкө меренжек айтылып бүтпөс жомоктур жайыттап кенен чүй талас жайлоонун экен борбору тамшанткан таңкы саамалы бермети экен тоолору конуштап ата бабабыз урпактар жашап келебиз экинчи энем суусамыр туулган жерим женебиз деп анан ушуну жазып туруп анан кой деп туруп музыкага салалы деп салдырттым анан атайын бир элүү жылдыгымда чырмаш төрөбек өзү келди обон салдык музыкасын салдык анан ырдаганда ушул гимни болуп калды суусамырдын анан тиги кээ бирлер айтышат ушу папасынын эле немесин жазып эметет деп бул эми эл оозунда деле элет жок папасынан жазгандар эле өзү өзү эле эметип атат депчи эми эл айтса айтат эл деген бирөө көрүп айтат бирөө көрбөй атат бирок сиз өзүңүз жазасыз өзүм жазгам ам ооба менин классташтарым деле билет аны могуну момундай да ана мен өзүм жазып алып тиге бир мындай мен түшүнчү эмесмин ушул ырзасып жазып жаза берип эле кое бере берет депчи ушул ырым элге ушу таанымал болсун эл кандай айтат деп кээ бир элдерден сурап жана азыр деген телефондор болуп атпайбы whatsapp менен жазып кандай интервью берди экен десем жок мындай карасам жакшы интервью беришет д анан ушинтип бир чети кубанып каласың жаман комментарий комментарий жазышат жаман берсе эметип каласың анан ушул сөзүмдү оңоп анан ушундай өзүм азыр китеп жазып тараткандан көрө ушу мындай баары эле угат ошол үчүн баягы интернетке салып ийем анан ушул себептен мен ушу папамдын мисалы үчүн өзү өтүп кетсе дагы кээ бирлер унутулуп калат эй койчу деп анан бир ай эңсейт л эки ай эңсейт андан кий ин унутулуп калбаш үчүн ушул мен папашанын нэмесин турнир өткөрүп волейбол өткөрүп жүрөм да айылга жанагы айылга көп деле жардам берем эми баягы кайсыл айыл ошондо сиздики кызыл ой айылы кызыл ой айылдагы мурун нарын область жумгал району болчу азыр атаңыз ошол мектепте директор болуп иштейби ошо директор болуп иштейт демек ошол мектепке жардам берип турасыз мектепке жардам берип турам кандай жардамдарды бересиз эми мен мектепке мына волейбол уюштуруп жылына уюштуруп берип турам спорт эмесине жанагы спорт эмесине килемин бергем эшиктерин бергем анан мугалим эжелерди сыйлап ошону мындай дайыма куттуктап кытасы материалдык моралдык жактан колдоо көрсөтүп турат турбайсызбы мугалим эжелерим сыйлап ушундай эметип турам да унутпайм да мен бүгүнкү биздин көрсөтүүбүзгө кандай мына бул ыр келген экенсиз эмне дегендер бул бул эми мен ушу аталарга согуштун ветерандарына арнап бул асыл мурункудан караганда асыл эле инсан калды ветерандардан анан ошого ушул жүрөгүмдөн ыр чыгардым да ушул аталарга арнап ошолордо учурдагы көп нерселер баягы танкаларга тебеленип келбей калган энелер кандай ушу ошол учурда мындай энелердин да кайраттуулугуна деп туруп баарын кошуп жана панфиловчуларына ыр жаздым да өзүм мындай арнап жүрөгүмөн арнап анан ошого караштуу ушул тогузунчу майда согуштун ветерандарына бір арнап бир жас жазды деймін да анда жазып берген ырларыңызды окуп бербейсизби э унутулгус есте қалған жашоону 1941 жыл екен қанды соғыш қан майданға аттанып із калтырган чоң аталар сыр екен қапысынан фашисттер қол салып биргелешкен советтер союз учурда элибизге мүскүл түшіп мойнына дал ошол жыл сталиндин тушунда аракети күчөп турган фашисттер арам ою басып алуу совет деп мис кайтарып туруштукка аталар чегинбестен алга карай көк беттеп биздин кыргыз панфиловчу аталып партизан деп жүрөк үчүн немисти жыйырма сегиз баатыр чыккан кыргызстан берлинге туусун сайып жеңишти нечен деген окко учуп аталар канча деген тебелешип Baktuğuz katrol ülken biz üçün kalaverdi verdi kaytıp gelmeyi kançalar. Hayin degen kitilerden sözüken, öken, büt başkaram dep özüken, öken, fay aşıfay faşisimder qiradı, kös ökres Bödönönün sütüm berip Stalin, jürögüne cürek koşup alğı dep, kıy ura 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 dep, jenge istep erte turup tağda dep. Oşon üçün ömür boyu eskerip, ata at talıp turat hazır estelik, ошоталар урпак калды кыргыз деп калбайт эле кан майданда тепселип жакшы бүгүнкү майрамга карата чыгарган турбайсызбы ооба негизи сиздин буга чейин ушундай ыр жазуу өнөрүңүз кайсыл курагыңызда башталган анан бүгүнкүкүгө чейин эгер мүмкүнчүлүгүңүз болуп чыгарган китептериңиз барбы бир отуз жашыман жаздым да бул ырды бир жыйырма сегиз жо жыйырма беш жашыман жазып жүрүп анан отуз жашыман аябай күчөдү да бул ырлар анан ошул азыркыга чейин ырларым бар анан бир бала айылга бир эки жыл мурун барайын деп ушу мидин жөнүндө да жазган ырларым бар болчу анан ошону ушундай бир алты жүз сексен жазып анан ошо китебимди алып окуп берейинчи деп биздин айылга барып мен айылга көп өзүм көп каттайм бир жылда бир каттап анан ушул сагынам да айылды анан ошого ошол китебимди жоготуп бир өкүнүчүм ошондо болуп калды да ошону мен чыгарайын деп аткамда аябай жакшы асылган топтоп койгонсуз топтоп койгом ошол момунчалык алты жүз сексен ыр түрүндө поэзия түрүндө болчу эми кейибеңиз сизде талантыңыз ташкындап атса эми кудай буюрса дагы андай китептердин далайын чыгарасыз аманчылык болсо эмне демекчибиз эми студиябызга келип жакшы маек куруп бергениңизге чоң рахмат ишиңиз илгери болсун урматтуу көрүүчүлөр бүгүн студиябызда кыргыз республикасынын гимнинин автору шабданбек кулуев аксакал туурасында кеп кылдык анын уулу болот кулуев мырзага дагы чоң рахмат эмки көрсөтүүбүздөн жолугушканча саламат болуңуздар